болса, мына производить дейді отаусыздағы, производствоны жақсы әрекет қылып отаус, а бірақ оңында логистика жоқ болу жатты бізде. Логистиканы оя тұрған болсақ, біз деген башқа мамлекеттерді нештеме сатып алмай, өз-өздің өндірістен шыққан тауарлармен де жасасақ болады. Мына бізде алма, мұрут, елес, анжир, хурма, бадам, мисте бардығын еге тұрған заман келді. Азыр біздің мамлекетіміз ең бірінші елді ұшыл. Логистикамен қамсыз қылыш керек, сумен қамсыз қылыш керек, ана сапатты күчөтмен қамсыз қылыш керек. Ұшыл үш вопрос чечиле турган болсо Кыргызстандын экономикасы өсөт да. Баракелла. Мынакей буюрса Абдулташевич менен келдик. Көчөткө отурабыз. Бисмилла. Сына көчөттөр шундай болуп, холодильникте. Холодильникте сакталат. Оо, муздак экен э. Бул холодильниктен алып чыгып туруп, отургазганда, бул көчөттөр 1 ай, 10 күн, 15, 20 күндө ойгонот. Кээ биркилери 1,5 айга чейин ойгонмай тура берет. Холодильникте турат, өзүнүн үстүнө эмесинде, температурасында. Көрдүң бул жерде суук. Суук эле. Мына ушул көчөттөрдү азыр мына 31 майга чейин кенен отургузса боло берет. Ким көчөт отургузам десе, келе бер, биздин көчөттөрүбүз даяр. Любой время келип ушул жерден алып келсе боло берет. Мына ушунда логистикаларды көбөйтүп туруп, логистиканы көбөйтүп туруп, мына Кыргызстандын бардык жерлеринде ушундай холодильниктер курулуш керек. Мына ошондо биз азыгыбызды өзүбүз сактай алабыз да. Эң сонун болот. Буюрса мынакей эртеңки иш чарага буюрса көчөт алайын деп атабыз бул жактан Кудай буюрса Кара Балтага. Азыр балдар кызматта. Алла ыраазы болсун буюрса көчөт мынакей сапаттуу көчөт алыңыздар, отургузуңуздар. Бул жерде ошол мөмөрө турган чыныгы сертификаты бар көчөттөр Кудай буюрса отун эмес.